Эл артистин акыркы сапарга узатуу зыйнаты Абдымомунов атындагы академиялык драма театрында өтүп, ага театр күйөрмандары, маданият ишмерлери жана актёрдун жердештери, үй бүлөсү катышты. Марат Алышбаевдин арабыздан кеткендигине байланыштуу президенттин көңүл айтуу катын мамлекеттик катчы окуду. Кыргыз элибизге бүтүндөй өмүрүн арнап, маданият бүтүндөй өмүрүн арнап, маданият жана үстүстө тарбагында өчпөс из калтырып кеткен көрүнүштүү актёр Марат Үсөнович Алышбаевдин жаркын элеси кыргыз журтунун маданият жана искусство сүйүүчүлөрдүн замандаштарын кесиптештердин эсинде түбөлүктө сакталат. Маркумдун жакындарына, бир туугандарына, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, азык кайгысын тең бөлүшөм. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Турбожоев Жапаров. Марат Алышбаев 70-чи жылдардан кийин театр дүйнөсүн аралашып, Москвадан Луначарский атындагы театрдык институтту бүтүрүп келип, Ош драма театрында эмгектенген. Көп узабай эле кыргыз эстринин эмгек сиңирген артисти наамын алган. Бул киши театр үчүн жаратылган адам экен. Бүгүнкү күндөгү кыргыз маданиятындагы театр өнөрүндө бүгүнкү күндөгү сахнанын падышасы эле экен. Арка жок коштошуп отурабыз. Театрдын төрүндө келдим экен. Мынакей бүгүн театрынан узап отурат. Марат Алышбаев өнөр менен бирге жетекчилик кызматтарды да аркалаган. Термичиков атындагы Чүй облустук театрын, Жантөшөв атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драмалык театрын, кийин Абдымомунов атындагы академиялык драма театрды жетектеген, өмүрүнүн акыркы жылдарында да дал ушул өнөр уясында эмгектенип келген. Марат болсо биздин герой болду. Жана айтып өткөндөй, чоң-чоң спектакльдерде баш ролдорду ойноду. Ак кемеде Момун, Ричард III, Гамлет сыяктуу бияка келип царь эдип, сонун ролдорду ойноду. Ушунчалык тез өтүп кеткенине таң калыштуу, ушу мажалга айла жок экен. Эл артисти театрда гана роль жаратпастан бир катар көркөм, даректүү тасмаларда, телесериалдарда ойногон. Ал 1947 жылы Ысык Көл облусунун Саруу айылында жарык дүйнөгө келген. 75 жашта болчу. Маркумдун сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлду. Амантур Шергазиев, Рыскелдик Өкүлбеков, Ала Тоо 24.